Samarkand şaarında Türk mamlekettere uyumuna katışuuçu ölkölördün başçılarının sammitinin 9-cu jıyınının jıyıntığı boyunca bir qatar dokumentlerge kol koyuldu. Uyumga müçö mamlekettere Kırgızstan, Azerbaycan, Kazakstan, Özbekistan'dan başçıları jalpı jondan 8 birgeleşken dokumentke kol koyuştu. Белгилей кетсек, Самаркандтагы саммит кече 10-чу ноябрда өз ишин баштаган. Бүгүн 11-чи ноябрда Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Куанычбек Өмүрәлиев Түрк мамлекеттер уюмунун баш катчысы болуп шайланды. Ал эми Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров Түрк мамлекеттер уюмунун саммитинде бирикмеген мүчө өлкөлөр ортосунда транспорттук байланыштарды күчөтүүнү сунуштады. Мамлекет башчысы Кыргызстан бул жаатта бир катар демилгелерди көтөрүп жаткандыгын белгилеп, ага мисал катары Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун ишке ашыруу планын атады. Өлкөлөрүбүздүн экономикалары коронавирус пандемиясынын терс таасиринен али толук чыга элек жана эл аралык чыңалуудан улам жаңы сыноолорду баштан кечирүүдө. Учурдагы кризис шартында биздин өлкөлөр уюмдун ичиндеги соода алакаларын кеңейтүү жана жаңы жеткирүү ыкмаларын табуу үчүн дагы тыгыз кызматташуусу зарыл. Кыргызстан менен Түрк мамлекеттер уюмунун өлкөлөрүнүн ортосундагы сооданын көлөмү былтыркы жылы 40%га өскөнүн белгилегин келет. Экспортту жана импортту көбөйтүү үчүн сооданын түзүмүн оптималдаштыруу, экспортко багытталган биргелешкен өндүрүштү түзүү, инвестициялык байланыштарды өнүктүрүү зарыл. Соода экономикалык кызматташтыгыбызды мындан ары прогрессивдүү өнүктүрүү үчүн транспорт маселеси дагы чоң мааниге ээ. Маалым болгондой, жакын арада биз Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоорун практикалык ишке ашырууну баштоону пландаштырып жатабыз. Бул долбоор батыш өлкөлөрүнө жүктөрдү жеткирүүнү тездетүү менен бирге Транскаспий транспорттук маршрутунун иштеп жаткан темир жол линияларын жана автомобиль байланыштарын дагы толуктайт. Кошумчалай кетсек, саммиттин алкагында Түрк мамлекеттери уюмунун Алишер Навой атындагы эл аралык сыйлыгы Өзбекстандын сунушу менен залкар жазуучу маркум Чыңгыз Айтматовго ыйгарылды. Сыйлык Кыргыз президенти Садыр Жапаровко берилди. Өзбекстандын мамлекет башчысы Шавкат Мирзиёев аны Айтматовдун жакындарына тапшырып коюуну өтүнүп, салам жолдоду. Түрк дүйнөсүнүн биримдигине кошкон салымы үчүн Түрк мамлекеттер уюмунун эл аралык Алишер Навой атындагы сыйлыгын ыйгаруу жөнүндө чечим өткөн жылы Түркияда өткөн саммитте кабыл алынган. Сыйлык быйыл биринчи жолу берилип жатат. Октябрь айында 20-дан ашуун оппозициялык маанайдагы саясатчылар, укук коргоочулар, активисттер жана блогерлер жапырт кармалган. Алардын дээрлик баарын Бишкектин 1-май райондук соту СИЗО 1-ге 2 айга камоо чечимин чыгарган. Бүгүн 11-чи ноябрда алардын башкаргоо чарасын өзгөртүү боюнча апелляциялык арыздар каралды. Бүгүн шаардык соттун чечими менен саясатчы Жеңиш Молдоахматов, укук коргоочу Рита Карасартова, саясат талдоочу жана журналист Айданбек Акматов, активист Чыңгыз Капаровдордун иши каралып, камакта калтырылды. Eğer de biz de ayıpta sot koyduran olsa mı, stüdyolar sizleri kurarsaydı, memleketin adına seçim çıkarırsaydı. Memleketin işi olmalıdır bu. Biz de sot koyduran olsanızlar, kanistiyalar mı, bölübaşı degen yazdan kanistiyalar yazıp koyamızda. Çoğulganla, tüyleşkönle, halk bulanla bol boyutta. Ana ki sot koyduğunuz. Ошондой эле бүгүн шаардык сотто 10 күндөн бери ачкачылык жарыялап жаткан Нурланбек Асанбековдун да башкаргоо чарасы каралды. Ал соттук отурумга дарыгерлердин коштоосунда алынып келинди. Азыр неме? Касиет, скорый чакырыла бияка. Скорый вызовить. Массалык башаламанды уюштурууга айыпталып 2 айга камалган Нурланбек Асанбековду үй камагына чыгаруу өтүнүчүн Бишкек шаардык сотунун төрагасынын атына укук коргоочу Адиз Абдрасулова буга чейин жолдогон. Укук коргоочу мындай кадамын Асанбековдун ден соолугунун начарлап жатканы менен түшүндүргөн. Мындай акча жоголгондо башка бакка суу ичип, суу да ичпей атат. 11 күндө бери суу ичпесе, тамак жебесе отурат. Tanımayın mesela ben bu balanı tanımayın çok. O şu kanalı falan da gel. Yani büyüğünde kızım benim apası yalnız kalan ikinde bu adresini de tutamaz. Kızlarından kavadan daha bir alıştığından daha ayağına bak. Apa.
Bu bala kamalmadı, beni tanımayın demese bu bala. Bırak adamımız var, adamımız var. Hazır beni çağırmaya koydu. Ben çağırmaya kaldırıp kalsam. Ben soğum ne olur. İçe gitmen, apresi ol, onu kendim. Ayağı kalmış giden nesi uğurlaşıp getirdi. Ал эми Асанбеков сот учурунда Кемпироват боюнча кармалган саясатчылардын арасынан Равшан Жээнбековду гана тааный тургандыгын, анын үйүн оңдоп иштеп жатканын айтты. Ал сотто өзүнүн жана жакындарынын банк эсептери жабылган үчүн насияларын төлөй албай жаткандыгын айтып бошотууну өтүндү. Асанбеков 11 жаштагы кызын, улгайган апасын, майыптыгы бар кичинекей баласын караган жалгыз бой ата экендигин, мурда сот жообуна тартылбагандыгын белгиледи. Асанбековдун соттук отуруму Танаписттен кийин кайрадан уланып, Бишкек административдик соту аны сот залынан бошотуу чечимин чыгарды. Буга Асанбековдун ден соолугунун начарлашы себеп болду. Анын таманы аткаруу жагы Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин тергөө кызматына жүктөлсүн. Асанбеков сот залынан бошотулсун. Белгилей кетсек, Нурланбек Асанбековдун үйүндө да 23 октябрда тинтүү жүргүзүлүп, өзү камалган. Эске салсак, 23-24 октябрда 20-дан ашуун оппозициялык саясатчы менен активисттердин үй жайында тинтүү жүрүп, милицияга чакырылган жана камакка алынган. Алар Кемпироват суу сактагычынын жерин Өзбекстанга берилишине каршы болуп келишкен. İçki İşler Ministerliği alarga Kılmış Ceza Kodeksinin 36-278 berenesi massalık başalamandıktardı uyuşturuğa dayardan o menen kozgolgon Kılmış'tın alkağında tergөө жүргүзүп жатат. Блогер жана жарандык активист Адилет Балтабайдын иши бүгүн 11 ноябрда каралып, акыркы соттук отурум өттү. 1 май райондук соттун чечими менен Адилет Балтабай жапырт башаламандык беренесинин негизинде күнөөлүү деп табылып, 5 жылга эркинен ажыратылды. Ошол эле учурда 3 жылдык пробациялык көзөмөл чечими кабыл алынып, активист сот залынан бошотулду. Мага актоо чечими чыккан жок, мен ага ошон үчүн көп тиле сүйүнгөн жокмун. Мен актоо чечимине сүйүнгөн жок, актоо болгон жок. Бирок 3 жыл пробация менен чыгарды. 5 жылга деп кести. Эми убакыт бизде өтөт, өзгөрөт. Балким бийлик же бул бийлик же кийинки бийлик мен актап берет деп ойлойт. Буга чейинки сот отурумунда лингвистикалык экспертизанын корутундусуна ылайык активисттин билдирүүсүндө мыйзамдын талаптарына баш ийбөөгө чакыруу, калайман нааразычылык акцияларына чыгууга үндөөнүн белгилери бар экендиги айтылган. Мамлекеттик айыптоочу, жеңилдетүүчү жана башка жагдайларды эске алуу менен блогерди 5 жылга эркинен ажыратуу тууралуу өтүнүч келтирген. Эске салсак, блогер 30 июнда милицияга суракка чакыртылгандан кийин камалган. 1 май райондук милициясы ал кылмыш жаза кодексинин 278 беренеси жапырт башаламандык боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалгандыгын билдирген. Эл аралык террористтик уюмдарды каржылоо жана жасалма документтерди берүү менен алектенген делип бир жаран кармалды. УКМКнын басмасөз кызматы тараткан маалыматка ылайык, кылмыш ишинин алкагында жүргүзүлгөн атайы иш-чаралардын жыйынтыгында тыюу салынган Ислам мамлекети эл аралык террордук уюмунун жана джихад тобунун мүчөлөрүнө акча каражаттарын которуу фактылары. Ошондой эле 2016 жылдын август айында Кытайдын Кыргызстандагы элчилигинин аймагында болгон террордук актынын уюштуруучулары аныкталган. Мындан тышкары террористтик уюмдардын согушкерлерине жазалма паспорттарды даярдоо үчүн Кыргызстандын жарандарынын уурдалган, жоголгон же күрөө менен калтырылган паспорттору Түркияга жиберилип турган. Үстүбүздөгү жылдын 10 ноябрында террористтик топтун активдүү мүчөсү кармалды. Алып УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда террористтик ишмердүүлүккө тиешеси бар башка адамдарды аныктоо жана камоо боюнча ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Таанымал ырчы Бекжан Темирхан жол кырсыгынан каза болду. Маалыматка ылайык, жол кырсыгы 10 ноябрда түнкү саат 22:30 чамасында Бишкек Нарын Торугарт жолундагы боом капчыгайында катталган. Жол коопсуздугунун камсыздоо башкармалыгынын маалыматына караганда айдоочу бараткан автоуна жолдон чыгып, бийиктиктен кулап түшкөн. Автоунанын айдоочусу жараат алып, Кемин райондук ооруканасына жеткирилген. Ал эми жүргүнчүсү 27 жаштагы Бекжан Темирхан ошол жерден жан берген. Учурда жол кырсыгынын себептери иликтенип жатат. Бекжан Темирхан кантте мезлип бүттүм жана башка ырлары менен белгилүү болчу. İçki İşler Министрлигинин маалыматына ылайык, 2021 жылдан 2022 жылдын 1 сентябрына чейин Кыргызстанда 11722 жол кырсыгы катталган, андан 1247 адам мерт болгон.